Башевич, мына акыбалды караңыз. Сиздин сөрүңүзбү бул? Уят эмеспи, караңыз. Эмне деген акыбал бул? Шаарбы же бул айылбы? Жаныбек Токоевич. Күлөсүз да сиз, мына карабайсызбы, мына уялбайсызбы? Сиз карашы, мен карайм муну. Ким карайт? Костюмду кийип эле, атырдан койнуп алып, кабинетте отурат экенсиз да, креслодо чалкалап. Замирбек Башевич, карасаңыз мыналарды. Кара, бардак. Абдувалиевич, мен алдырам мону. Биз ар бир объектке Кыргызстандын байрагын илип чыгабыз. Ар бир объектке. Мына тоок гана, мына карачы. Мынаны ким алыш керек? Абдувалиевич. Жаныбек Токоевич, мен алышым керек мында, карабайсызбы, мына уже өсүп, уже башына чирип кетейин деп калыптыр. Көчөгө чыккандан көрө өзүнүн территориясын оңдобойбу? Карасаң, көчөдө эмне бар ага? Мына өзүң үйүңдү оңдо. Мына кара. Баардыгы ошонукубу, Арапаевдикибы? Мына кара. Полнейший бардак мына. Мону кара, мына кара. Мону кара. Мону кара мынакей. Көчөдө эмне бар сага, өзүң үйүңдү оңдой албайсыңбы? Көчөгө чыккандан көрө. Айтыш керек, үйүңдү оңдо, анан көчөгө чык деп. Вай, мына уят де алгыла. Ашкабак салып алышкан экен кийген. Кара, жолдун центринде коюп коюпсуңар я. Как это, бир уят деген болуш керек да. Эме. Жаныбек Башевич. Полду жаптырып, ашкабак. Мына мусорду алгыла. Эмне проблема бар? Айтып кетсеңиз, мону мондай кылыш керек, мону мондай кылайлы деп. Эң эле көйгөйлүү Ай. көчө тар. Көчө тар, так. Көчөнү кеңейтишибиз керек, анан тротуар салышыбыз керек. Ай, Ирригационный системасы. Көйгөйлүү маселе ошол. Ушул айтып баспайсызбы? Кийин мына түнкү жарыктандыруу боюнча баардыгы өздөрүнүн үйүнөн алып чыгышып, коммерческий төлөшөт ушуну. Горсоветке өткөрүп бергиле деп атат. Кара, свети жок. Карабек. Так, мына карап өтөлүчү. Так, мына огражденияны кара мына. Көрдүңбү? Мына огражденияны алгыла. Так, тротуар ушул жактан кетет да? Так. Замирбек Баевич, ушуну эметкиле. Азамат Каныбекович, карап тротуар да? Мындай баштап тротуар и освещение жок экен. Так, бүгүн эметкиле. Ушу бир 15-20 күн бүтүргүлө. Так, могу эметкиле. Тротуарды макулбу? Могу решеткалар алынсын. Мектепке кичине чыкса киргизип коебу, тротуарга кичине мешать этсе. Конечно, киргизебиз да. Ого да киргизебиз да. Кичине эмес. Жакшы да киргизгиле да. Башевич, мына акыбалды караңыз. Сиздин сөрүңүзбү бул? Уят эмеспи, караңыз. Эмне деген акыбал бул? Шаарбы же бул айылбы? Жаныбек Токоевич. Күлөсүз да сиз, мына карабайсызбы, мына уялбайсызбы? Сиз карашы, мен карайм муну. Ким карайт? Абдувалиевич. Абдувалиевич. Мына карабайсызбы? Ким карайт? Мен караймбы, сиз карайсызбы? Ой, силер экөөңөр айтып тажадым. Так, на контроль возьмите, Башевич. Все, алгыла, макулбу? Могуларды алгыла, карачы могуну. Могуну алгыла, кара. Шашлыкты. Толкун. Мына кара. Замирбек Башевич, карасаңыз мыналарды. Кара, бардак. Абдувалиевич, мен алдырам мону. Же сиздин жумушуңуз бул, Токоевичтин жумушу. Айлык алып жеп атасыңар, актабайсыңарбы айлыгыңарды? Мен карашым керекпи муну? Мен ар бир мен көчө менен мен жүрүшүм керекпи? Мен ишим и так толтура. Мына мону кара экен, вообще эле тротуарга чыгып алып турмаларыңыз, карачы мына. Мына кара, тротуарда мына. Алгыла, полный алып тротуарды, макулбу? Тротуар, освещение, ирригация. Кара, жок мына лотоктор. Мо машинаны карасаң, мына курятник болуп калыптыр, кара. Мына тоок гана, мына карачы. Мынаны ким алыш керек? Абдувалиевич. Жаныбек Токоевич, мен алышым керек мында, карабайсызбы, мына уже өсүп, уже башына чирип кетейин деп калыптыр. Кара. Костюмду кийип эле, атырдан койнуп алып, кабинетте отурат экенсиз да, креслодо чалкалап. Могунун акыбалын кара, мына, кара. Мына. Көчөгө чыккандан көрө өзүнүн территориясын оңдобойбу? Карасаң, көчөдө эмне бар ага? Мына өзүң үйүңдү оңдо. Мына кара. Баардыгы ошонукубу, Арапаевдикибы? Мына кара. Полнейший бардак мына. Мону кара, мына кара. Мону кара. Могу кара, мынакей. Көчөдө эмне бар сага? Өзүң үйүңдү оңдой албайсыңбы? Көчөгө чыккандан көрө. Айтыш керек, үйүңдү оңдо, анан көчөгө чык деп. Так, урматтуу жетекчилер, бүгүнкү эртең мененки рейдибиз ушу менен бүттү. Коюлган тапшырмаларды аткаргыла. Ар бир служба өзүңөргө тийиштүү тапшырмаларды жазып алдыңар, а? Мына Ош көчө боюнча катуураак иштеш керек. Өтө катуу иштеш керек. Анткени эртең асфальт башталат. Асфальт башталат. Асфальтты баштагычакты биз эки чекесин ачып коюшубуз керек. Алар бизди күтпөйт, жигиттер. Возможность берип атат. Возможность берди бизге Кудайым. Урматтуу президентибиз, урматтуу генералыбыз айтып атат, жасагыла жолду. Мына акча деп берип атат. Азыр 3 миллиард бөлүнүп атат. 2 миллиард плюс 1 миллион, 1 миллиард. Да, андан сырткары дагы акча берем деп атат. Моменттен пайдаланып калайлы.